Силер. Ассалому алейкум, туугандар. Volvo 2015 жылкы жолдун ортосунда өчүп калыптыр. Анан биз азыр Кара Дарыя вызовко кетип атканбыз да. Тракторго. Болбой калды, бул жака жол тосуп калды деп. Бирок мен ойлогом, бул жээкке чыгып алып эле айтып атат окшойт деп. Действительно, онун арттан нерсенин жамбашында турган. Капталда. Ачып көрдүк сразу элечи. Питанияларды текшерсек, питание жок. Эне каяктан эмне, сразу эле Мирбек акенин способуна салып, тарс тарс эле ачып карап келсек, мына могу жерде мындай реле токтотуп, ушу реле күйүп калыптыр. Релеси күйүптүр, азыр бул релени чогултабыз, и плюс дагы масса келбей калыптыр. Азыр, иншалла, ушуларды коюп жүргүзөбүз. Биз азыр муну прямой эле алып туруп, бул жагын чукпай эле туруп, изоленталап жабылып турган экен. Текшердим, мына могондо масса чыгып атты эле, ушу массадан масса чыгып атканга питание бердим дагы. Плюс мына биз моундай алып алабыз. Ушул менен эле машинени жүргүздүк, жээкке чыгарып алдык. Эми эч кимге зыяныбыз жок, эми шашпай бүтүрөбүз дагы, дал дал ошол кийинки выезд өткөнкү трактор. Кайра барып бир эки жерин бүтүрүп келиш керек, кудай кааласа. Ошентип майдалап. Насчет курс обучения кандай өтүп атат? Сонунбу? Түшүнүктүү эле болуп атабы, самый главный? Все анда.